Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Эфирде кайрадан эле Бишкек кабар. Сиздерге жолдун жээгиндеги срочно арзан сатам дегендерди, ошондой эле сиздер издеген унааларды кайрадан эле тартабыз. Көрүп турасыздар, алдыбызда көптөгөн унаалар турат. Мурдагы видеодо айтып кеткендей эле, негизи жолдун жээгинде ар кандай 50 миңден 500 миңге чейинки ар кайсы маркадагы унаалар турат. Арасында немецкий дагы, корейский дагы, японский дагы аралаш, оң рулду, сол рулду, жүргүнчү ташуучу, ошондой эле баардык унааларды, сиздер издеген унааны арзан дагы, жөн гана дагы тапса болот. Биз анда сиздерге чагылдырабыз. 92-жылы чыккан эки объемдогу BMW, 150 000 сом дейт, 8 литр расход кылат дейт. Мына ушул BMWга кызыккан болсоңуздар, ички салондорун көрсөтөбүз. Ээсинен дагы азыр сурап, номерин алабыз. Номер скажите, номер. Номер жок, ал братчикамда, өзү келет. А, бир жака кеттиби? А, хорошо. Анда биз кийинкиге кеттик. Анда номери жок дейт. Форд Мондео, жылы 2003, объем 2.5, автомат, 5 ступка, 2700 доллар же сомго эсептегенде 188 500 сом дейт. 0553 35 53 85 деген номерге чалып, сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Audi S4, жылы 91, объем 2.3, 180 миң сом, 0551 22 78 88. Мындан кийинки эки катар турган унаалар сатылбайт экен. Биз мына Honda Fit унаасынан баштайбыз. Жылы 2001, объем 1.3, 3100 доллар, 0712 05 88. Honda Odyssey унаасы, жылы 96, объем 2.2, 2700 доллар, 0703 09 57 57. Дэу Нибира, жылы 97, бензин, газ, 90 миң сом дейт, 0500 45 70 72. Nissan Primera универсал, ак түстө турат, жылы 2002, автомат, 2000 доллар, 0704 95 84 84 деген номерге чалып, сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Мындан кийин кызыл түстө Жигулини көрсөтөбүз. Жылы 2007, пробег болгону 41 миң гана километр жүрүптүр, 110 миң сом, 0704 15 25 84. Үстүндө багажник дагы бар экен. Toyota Wish унаасы, жылы 2003, объем 1.8, 4800 доллар, 0770 35 00 90 деген номерге чалып, сүйлөшүп көрүңүздөр. Дагы бир Дэу Нибира унаасын көрсөтөбүз. Жылы 97 экен, объем 1.5, келишимдүү дейт, 0999 31 40 70 деген номерге чалып, сүйлөшүп көрүңүздөр. Мындан кийин Opel универсал экен. Opel Vectra, 255 пробег, жылы 97, объем 2, 110 миң сом дейт, коробка автомат, 0556 50 00 96 деген номерге чалып, сүйлөшүп көрүңүздөр. Subaru Legacy универсал, кара түстө экен, жылы 2003, 2 объем, 3700 доллар. Силердики беле? Канчага бересиң? 3,5 беребиз. 3,5 бересиң окончательно? Газ. Турбина барбы? Турбина бар. Жакшы эле иштейби, иштейби? Иштейт. Сонун. 0703 16 26 Газ. 89. А, газ дагы барбы? Газ дагы. Бул турбина менен газ чогулуп жүрсө болор экен. Болот. Жүрөт. Бизде бир суроом болду да, бир кечеги базарда жүрсөм, ушундай турбинасы бар машинага газ койсо болот экен, байласа болот, кандай болот депчи. Мисалы, газ турбинадан жүргөндөр көбүнчө 95, 98 куюшат го, мага мотор турбинасы күчкө болбосун депчи. Ошол азыр газ менен жүрсө кандай болот экен деп. Газ менен да жүрөт, ишенсе айдай эле жүрөбүз. Ошондой элеби? Трассага чыгып көрдүңөрбү турбина менен Ош Бишкек? А, жок, Ош Бишкек. Хорошо, окончательно 3,5 болобу? 3,5. Рахмат. 0703 16 26 89 деген номерге чалып, сүйлөшүп көрүңүздөр. Мына жерде дагы бир Subaru менен өзгөчө дагы бир сонун унаа бар экен. Жылы 91, объем 1.2, 80 миң сом дейт, 0704 13 02 62 дейт. Бул кадимки эле баягы Дамаздын японский версиясы окшойт. Мына ушул унаага дагы кызыккандар болсо, көрүңүздөр. Бул жагында мына чыга турган багажник дагы бар экен, стойкалары. Ичи кадимки эле баягы Дамаздын өзү экен. Четырехдук экен, экен. Четырехдук. Канчага бересиз боло турган? 70. 70. 70 000 сомго берем дейт. Жакшы кетти сизге. Тартылды. 0704 13 02 62 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. 70 000 сом дейт. Мындан кийинки Россияга катталган российский номерде келиптир. Жылы 97, объем 2.5, 131 130 миң сом сурап экен. Болгон баасы. 0773 52 76 29 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Болгон эле баасы 130 миң сом дейт. Балким, 100 миңге дагы бериши мүмкүн, андан дагы түшүп бериши мүмкүн. Кара түстө турган, бул жерде кара дагы эмес, көгүш экен. Honda Avensis унаасын көрсөтөбүз. Биринчи ички салондорун көрүп коелу. Кожаный экен, караңыздар. Вот Honda Avensis унаасын издегендер болсо, коркпоңуздар. Ака, окончательно канча болот экен? Мына бул жигит. А, бул жакпы? Иә. Боло турганы канча болот? 3,5. 3500 доллар болот дейт. Жылы 2003, объем 2.3 экен, автомат, 4000 доллар. 0707 14 09 69. Honda Avensis унаасын көрүңүздөр. 3500 долларга берем дейт. Suzuki Alto, 281 пробег, жылы 2003. Азыр көрөбүз, объем 1.1 экен, 60 миң сом сурап атам дейт. 0709 17 77 71 дейт. Матиз бирди көрсөтөбүз. Жылы 98, объем 08, механика, 6-7 расход кылат деп жазып тур. 80 миң сом дейт. Жашыл түстө турат. 0700 01 08 19 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Audi универсал старушка. Жылы 87, объем 2.2, карбюратор дейт, Нива Тайга дейт. 105 миң сом. 0707 33 35 25. Матиз 3-тү дагы сиздер көп сурадыңыздар. Мына жерде жолдун жээгинде бар экен. Chevrolet Spark Южный Кореядан келген. Жылы 2008, растаможка оформление болгон. Свежий келгендиги жазып коюптур. Баасы болсо, тилекке каршы, жазылган эмес. 0709 733 430 474 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Портер, 226 пробег, 2007 жылы, объем 2.5, обмен на квартира дейт. Үйлөргө алмаштырат экен, квартираларга алмаштырат экен. Варианттар болсо, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. 4700 доллар. 0708 408 254. Toyota Altezza, жылы 99, машина в отличном состоянии дейт. 3800 доллар. BMW, жылы 98, объем 2.8, автомат, 3200 доллар. 0707 04 03 68. Mercedes Benz, жылы 96, объем 2.3, 2800 доллар, коробка автомат. 0753 61 36. 2800 доллар сурап атат экен. Транзит номерде Лада 99, 198 пробег жүргөн, 2001 жылы, объем 1.5, 90 миң сом. 0501 66 65 99. Daewoo Lanos, жылы 2006, объем 1.5, 120 миң сом. 0703 16 53 86. Мындан кийин дагы бир Passat B2-ни көрсөтөбүз. Жылы 86, объем 1.5, 30 миң сом сурап атат экен. Болгон баасы, караңыздар, 0709 12 32 87 дейт. Болгон баасы 30 миң сом экен. Балким, 20 миңге түшүп бериши дагы мүмкүн. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Mercedes Avantgarde, японец экен, жылы 97, объем 3.2, газ, бензин, төртүнчү поколениядагы. Газда расход 8-9 деп жазып тур. Центральный замок баары бар экен. Окончательный баасы 2500 долларга берем дейт. Сиздики эмеспи, ака? Иә. Сиздики? 0779 42 55 28 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Болгондо дагы баасы 2500 доллар дейт. Ичинде газ дагы бар экен. Негизи газ орнотуу азыр 450 доллар болуп атат. Эсептегениңиздерде, сиздер 2000 долларга эле алган болот экенсиздер. Жылы 94, объем 2.8, 2500 доллар. 0707 91 92 77 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жерде дагы бир өзгөчө сечка унаасы турат, кара түстө. Өтө жакшы жасалыптыр. Мына жерде, жолдун жээгинде Passat B3 универсал ак түстө турат. Жылы 92, объем 1.8, баасы келишимдүү. 0708 48 15 45 деп. Канчага бересиз, беке, боло турган? 100 деп сурап атам. 140? 100 деп сурап атам. А, 100 деп сурап атасыз. Окончательно канча бересиз? Келейин, кетейин. А, ГАИ келип калды. Биз анда кийинки жылайлы. Honda Stream 2003, 2 объем, баасы 4000 доллар дейт. 0700 39 59 19. Audi A6, жылы 2000, объем 2.4, 3000 доллар. 0700 39 59 19 деген номерге чалып сүйлөшүңүздөр. Ford Galaxy унаасы, жылы 98, объем 2.3, механика, 165 миң сом. 0702 07 19 64. Дагы бир Passat 3 көрсөтүп коебуз. B3, жылы 88, объем 1.8, карбюратор, 90 миң сом. 0709 80 40 85. Мына ушул биздин чыгарышыбызда акыркы мына ушул Hyundai Porter 1-ди көрсөтөбүз. Болгондо дагы бир скаттуу, шаар ичинде доставка кылып иштегенге жакшы, ыңгайлуу деген жүк ташуучу транзит номерде. Россиядан жаңы келгенби же көптөн бери турабы, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. 2007 экен жылы, пробег 212, 2.5 объем, 280 миң сом. 0706 42 66 34 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар, урматтуу көрөрмандар. Кайра эле биз сиздер үчүн жолдун жээгиндеги арзан аралаш унааларды көрсөтүп бергенди улантабыз.